Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. 12 февраль 2023 жыл, Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Байкап турганыңыздардай, азыр ушул малолитражкаларды ушул видеодон тартуулап, сиздерге көрсөтөбүз. Могу Toyota Corollaдан баштасак, 2006, 1.6. Так, механикабы? Механика экен. 640 000 сом деп атат. Электро күзгүлөр. Так, отургучтардын жылытуусу бар алдыңкыларын. Чыканак тирегич, коробка без ступка. Механикада. Же автоунаага алмаштырылат. Участоктун кызматы бар. Байланыш үчүн Chevrolet Spark 2. Же тилкеси сатылат. Же автоунаага Парктроник бар. Участоктун кызыл китеби бар. Туманниктер, ДТЗ 2018, 1 куб, 31 автомат. 70 70. Урматтуу кардарлар, жетон үчүн төлөнүүчү акчаны алдын ала кассага келип төлөөңүзгө Так, камера көрбөй атам. Что-то монитор жок экен. Ачкысыз кирүү, Телефон номери 0550 контроль слепых зон, 94 0878. Так, голосовой помощник. Бул жакта ошол круиз контроль жана система предотвращения столкновений деген мода жакшы функциясынын бири, аябай жакшы. Старт стоп, кара кожа отургучтары, жылытуусу бар, айдоочуда чыканак тирегичи бар. Жыйылуусу дагы бар электро күзгүлөрдүн. Баасы канча болду? 8800 доллар. 10 36 26 0778. Ушунун жанында Honda Jazz, жаба бамперлеринде туманниктер бар. 2008, вариатор коробка автомат, 0556 10 36 750 000 сом. 0778 Кеми бар. 36 26. 2003 жылы Toyota Camry 35 кузовунда. Hyundai Avante 4, газ, гибрид, мындайлар сейрек кездешет. Баасы 950 000 сом. Жок, Аванта эмес, бул Соната болуп кетет, а? Соната болуп кетет. 2012, 1.6, коробка автомат. 0707 86 11 11. Газ гибридти мындай өтө эле сейрек кездешет. Мынакей, монитору бар, отургучтардын жылытуусу бар, мультируль, кездеме кожа комбинированный. Баасы канча болду эле? 11 000. О, Аванта 4 экен, тура эле, Соната 11 000 доллар. Hyundai Kona дизель да? Бензинби? Мындай чакан кроссовер, 2018, 1.6, бензин экен, коробка автомат. Сонарлар, камера бар. Так, жабык экен, мындай кылып көрсөтүп кое берели. Драйв мод, отургучтарында жылытуу жана вентиляциясы бар, рулдун жылытуусу бар, рулю кожа, круиз контроль, монитор навигациясы менен антизанос. Ушундай Кона. Он канча миң доллар? Баасы канча деди? 18,5 миң доллар. Chevrolet Spark 2. Так, монитор бар экен. Так, кара кожа. Старт стоппу? Же жөнөкөй ключпу? Жок, старт стоп. Старт стоп жок экен. Тогуз жарым дедиңерби? 9000 доллар. Свежий перегон, 2017. Кете берсек, Спарктар да көбөйүп баштады, өтө эле көп. Ушу баалар жазылбайт да. Сатылдыбы? Канчага кетти? Канчага алдыңыздар? 500. Жылы канча экен? 2011би? 500 миңге алышыптыр. Эми ошентип айтып атышат эми. Алган адам унчугуп сүйлөгүсү келбейт. Анан сатарман 500 миң деп коюп атат. Мынакей. Так, морнингти сурайлы. Так, Kia Morning 2016, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, 850 миң сом, коробка автомат. 8500 доллар деген, кечиресиз. 8500 доллар. Так, ассаламу алейкум. Комплектациясын көрсөтүп коелук, а? Монитор бар экен, кондиционер, ограничитель скорости рулунда, анан электро күзгүлөр, старт стоп. Ушундай. Анан бул жерде мындай Getz рестайлинг, туманиктер бар. 2005, кыймылдаткыч көлөмү 1.1, 350 миң сом. Комплектациясын көрүп коелук. Кондиционер бар, чыканак тирегич бар, анан кийин мындай мультируль. Так, анан ушундай көрүнүштө. Лачеттилерди баштасак эми. 2006, 1.6, коробка автомат. Баасын сурап коелу. Баасын канча деп атасыңар? 450 миң сом. Кожаный салон, монитор бар. Ушундай. Так, ушунун жанындагы лачетин көрсөтөйүн. Канча болуп атат бул? 480 миң сом. Коробка автомат бул дагы. Бирок велюро экен да салон. 2003. Так, лачетин көрсөтөйлү. 2007, 1.6, Европа, газ бензинде. Коробка механикабы? Механика экен, монитор бар. Канча деп атасыңар? 450 миң. 450 миң. 450 миң сом. Салам алейкум. Алейкум ассалам, мынакей. Жакшысызбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүңөр кандайсыңар? Чарчап алып атасызбы? Жакшы жүрөбүз, жүрөбүз. Так, мо силерден эмеспи? О, машина кеч каналы. Так, бунун маалымат кагазы деле жок, Ласетин. Биякты сурай берели. Канча деп атасыздар? 450 миң сом, 2004, механика, Европа. 1.6. 450 миң сом. Отура бериңиздер, отура бериңиздер. Так. Анан сизденби машина? Канча деп атасыңар? 480. 480 миң сом ушул Лачет. 2004, 1.6, механика. Көрсөтүп коелук. Так, дагы бир лачетини көрсөтөйлү. 2004, тез арада сатылат, механика, 1.6, 350 миң сом. Видеобуздун соңуна келдик. Башынан аягына чейин көргөн биздин азаматтарга, көрүүчүлөрүбүзгө чоң ыраазычылык билдиребиз. Дагы да башка видеолорубузду ушундай активдүүлүк менен лайк басып, комментарий жазганча көрүңүздөр.